Assalomu alaykum hurmatli YouTube ko'ruvchilar. Bugun bozorda el ayvoyli ko'p bo'ldi. Mashinalar da ko'p bo'ldi. Har kim sotganlar da ko'p bo'ldi, anan oluvchilar da ko'p bo'ldi. O'zingizlar ko'rganda kun chiqib turadi, jarqirab. Bu videoda sizlarga o'shul yo'lning bo'yindagi arzon avtomobillarni ko'rsatamiz. Honda Civic tusi ko'k, o'zingizlar ko'rganda probegi 283 000 ekan. 98-ci yılı korobkası avtomat abiyon 1.4 eken jet 8 jet deyip koyuptur. İçi kojnyi salon, anan parktronikleri de var eken. Bası 3000 dolar. Son menen oşonda 200 000'nin tegereginde olup kalatken. Oşonça surawat etken. Bul bolsa kapkara BMW X5. BMW X5 жылы 2001, абьон 4.4, автомат 5800 сурап жатыптыр. Кызыккандар болсо номери 0551 62 37 00. BMW кара түстөгү BMW. Анын жанындагы серебристый E39 кузовундагы BMW 520, абьон 2, чыгарылган жылы 98, механика, расход 810, баасы 2500 дептир, номери 0708 53 23 43. Бул болсо Mercedes Benz Sprinter, пробеги 329 000 экен, чыгарылган жылы 2012, объем 2.2. Мынакей көрүңүздөр, айланып да тартып коём. Состояниясы жакшы да эле. Европадан келиптир. Бул машине Ford Mondeo, американский Ford Mondeo, бирок Европада эле жүргөн болуш керек. Чыгарылган жылы 95, объём 1.8, баасы келишимдүү деп жазып коюптур. Договорная деп жазып коюптур. Бул болсо Toyota Avensis. Мынакей кара түстөгү ролу оң жакта экен. 2003 жылы чыгарылган механика. Механика айдагандар барбы? Правый руль. 1.8 объем, расход 7, баасы 3,5 миң доллар сурап жатам деп жазыптыр. Номерлери 0773 28 54 73, 0705 52 42 66. Mazda Demio көк түстөгү 2003 жылы чыгарылган, объем 1.3, коробка автомат, расход 7-8-9 деп жазыптыр. 2600 доллар сурап жатам дейт, бирок номерлерин жазып алыңыздар. 0700 590 900, 0502 17 07 87. Toyota Altezza универсал экен. 2002 жылгы, пробеги 166 000, объем 2, 210 000 сом сурап жатыптыр. 07 02 52 43 56 номери. Honda Stream 2001 жылы чыгарылыптыр, объем 2, баасы 225 000, номерлери 0779 45 72 13, 0707 95 35 37. Deo Lanos ак түстөгү, 95 000 сурап жатыптыр. Номери 0705 145 690. Анын жанындагы Chevrolet'ти тилекке каршы баасы эчтекесин жазбаптыр. Же балким сатылбайт, жөнүндө турат. Же сатылып кетти.
дагы бир Mazda Demio 2003 жылы чыгарылыптыр, автомат. Мунусунун объему 1.5 экен. Объем 1.5, баасы 3600. Номерлерин жазып алыңыздар: 0505 55 36 53. Мынакей көрүңүздөр, состояниясы деле жакшы эле окшойт. Сырткы көрүнүштөрү жакшы экен, мага жакты. А бул ошол эле Mazda'нын сол жакта экен ролу. Серебристый Mazda Adidas деген немени чаптап алыптыр наклейканы. Чыгарылган жылы 2002, объем 1.5, 190 000 сурап алыптыр. Мини торк дейт. Mazda 323, жылы 1988, объем 1.5, коробка механика, расход 6-7, баасы келишимдүү экен. Avensis Universal, жылы 2004, объем 2, номери 0707 85 19 84, баасыны жазбаптыр. Чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Состояниясы жакшы да эле. Honda Stream, данныйларын жазбаптыр, бирок номерин таштаган: 0703 22 22 50. Чалып сүйлөшүп көрүңүздөр, баасын да айтпаптыр. Мынакей көрүңүздөр, булар көбүнчө 1.7 же 2 болот объем. Мынакей көрүңүздөр, Канададан келген Honda CRV, жылы 2007 экен, автомат, 2.4 объем. Канададан келиптир, бирок оформление боло элек экен. 10400 доллар сурап жатам дейт. 0704 12 00 00 номери. Audi 100, легендарлуу Audi 100. 1988 жылы чыгарылган машине, дагы эле булар өтө популярдуу элдин ичинде, элдин арасында. Бул машиненин объему 2 экен, родной краска деп жазыптыр. Механика 9-11 ичет деп жазыптыр. 90 000 сом сурап жатат экен. Номери 0500 22 02 67. Копейка. ВАЗ 21011, 77 жылы чыгарылган ВАЗ экен бул. Объем 1.3, баасы 80 000. Номерлери 0702 89 01 80, 0552 16 03 12. Мынакей көрүңүздөр, мына ит дагы кызыгып калды окшойт бул машинеге. Toyota Camry Universal, правый руль, жылы 97, объем 2.2, расход топлива 10-11 деп жазыптыр, баасы 250 000 сом. Номери 0700 57 23 90. Мынакей көрүңүздөр, айланып да тартып коен. Бул жакшы семейный машина да. Honda Odyssey, эски кузовта, чыгарылган жылы 96, автомат, объем 2.2, расход 10-11. Сурап жаткан баасы 180 000 сом. Номери 0556 95 40 08. Mercedes Benz 124 кузовтагы старушка, чыгарылган жылы 89, объем 2 экен, расход 9-10. Сурап жаткан баасы 130 000. Номери 0509 93 19 93. Мынакей көрүңүздөр, артында фарковы бар экен, пыльниктери бар экен. Volkswagen Jetta кып кызыл түстө,
объем 1.8, монофприск, монофприсктар өзі жақшы болады. 07-02-63-64-96 номер екен. Volkswagen Jetta. Аяуай, бұшық машине бұлар. Запчасы дағы өте арзан. Toyota Camry 2001 жылғы, бағасы 4.500 доллар, номері 0559-00-88-88. Алмашам да деп жазып қойып тұр, алмаштырса да болады екен. Ну все, поехали. Я думал, ты напрасно.